Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар жана Кыргызстандын бардык тургундары. Сиздерди 2009 келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул жылда өлкөбүздө биримдик жана токчулук болсун. Эл үчүн, жер үчүн кам көрүп, ойлонгон, акылдуу, атул азаматтар, эркектер көтөрүлсүн. Ар бир үй бүлөдө ынтымак жана сүйүү болсун. Ишиңиздерде кандай гана иш кылбаңыздар, ар дайым жакшы иштер үчүн байлыгыңыздар көбөйүп, жеңиштин жана ийгиликтин үстүндө дайыма боло бериңиздер. Жери бизде Кудайдын ак батасы толуп, адилеттүү адамдар көбөйсүн. Иса Теңир элибизди, жерибизди коргоп, ар кандай жамандыктан сактасын. Эмесе бүгүнкү көрсөтүүбүз сиздер үчүн. Менин кичинекей кезимде көп эле максат тилектерим бар болчу. Ушу менин кичинекей кезимде мындай чоң кишилер бар, мурда бизде сурачу эле го. Ой, сен чоңойгондо ким болосуң депчи. Аны ошону сураганда, мен баягы ошол кезде баягы Союз убакта жашап, анан эң эле баягы бир чоң сөз ушул го. Министр болом дечимин да, министр болом депчи. Анан ошону жүрүп бир 6-7 класстарда го, 5-6 класстарда мен спортко катышып калдым, бокска. Анан анда уже мен спорттон ийгиликтүү боло баштап, жакшы тренировка кылып, жакшы нерсе жете баштаганда мен айттым, ой, мен чемпион мира болом депчи. Анан бүт болгон күчүмдү, убактымды ошого берип, чын эле баягы менин агайым да бар болчу, тренерим. Жапаркулов деген агай да. Анан ал айтчу, ой, айтты, сен деген ушу бокс үчүн жаралган адамсың. Сен ушул спорт үчүн жаралгансың деп мойтуп койсо, ан сайын аябай мындай кубанып, мындай еще мындай чын эле ушундай мага эме берип койду да, дем берип койду, анан мен шык берип койду да. Анан бирок действительно келгенде бокста дагы көбүнчө мындай нокдаун берип, нокаут, спорттун өзүнүн терминдери бар да. Жакшы мындай биринчиликтерди алып, жакшы кетип аткан да. Анан негедир ошол кездерде бир мага бир мындай кандай десем бир мындай ой келди да, ой келди. Анан ой келип эле анан мындай өзүм тилек кылчумун да, жатып алып тилек кылып, ойлонуп, мына оюм менен эле да ойлончумун. Мындай мейли, мен 25 жашка чыгайын, там чемпион мира болоюн. Же мейли тилек болгондо тилегиме жеткенде министр болоюн. Андан кийин 30 жашка чыксам, анан үйлөнсөм, бала бакыралы болсом, анан ошо бала бакырага эмне керек, ошонун баарына жетсем, байлык, акча болсо, ушуна баары ойдогудай болсо, анан элүүгө чыгып, анан балдар, неберелер, анан ушундай бир жакшы тилектер менен ойлонуп 60ка чыкчумун, анан 70ке чыгып, 80ге чыгып, анан ошондо ар бир карыган сайын келатканда уже ойлой турган нерсе калчу, анткени карылык келатат, анан аягында өлүм токтотчу да. Ошо менен жакшы ойлонуп пландап келаткан жакшы тилек ойлорумду өлүм талкалап койчу да, менинчи оюмдучу. Анан ошондон бир мындай кызыктай бир ойной, мына мейли азыр мен ушинтип жанталашайын, аракет кылайын, максат коеюн, ушуна мейли жетейин. Анан көп эле деле убакыт өтпөйт экен, анан аяк өлүп калат турбайбызбы? Анда мен мынча жанталашып, мынча аракет кылган эмне пайда? Мунун баардыгы убактылуу турбайбы? Деп бир мындай какта мага бир ошо максат коюу дагы, ушуну аракет кылуу, жанталашуу, бир эмгектенүү да бир кызыксыз болуп калды да, мындай кызыксыз болупчу. Анан кызыксыз болуп, мындай мурдакындай бир аракет болбой калды. Анан ошондой бир ойлордо жүрүп, анан элдерден деле сурайсың, анан ушинтип эле өлүп калабызбы десе, баары эле как, ооба, биз жаралабыз, ушинтип жашайбыз, анан аягы ушинтип өлөбүз. Бул как нормально карайт да элдер. Бирок мага чото бул жакчы эмес да. Бир сөз менен келгенде буну Кудай тааныгандан билдим, ага чейин просто ушундай ойлор келип, мындай уйгу туйгу болчумун да. Анан ошентип жүрүп мага өлүм келгенде, жана жакшы ойлорумдун баарын өлүм талкалап койгондон кийин мен уже жашоо чын эле кызыксыз болуп калды. Уже максат болгондон кийин тиги достор келет, ойнойсуң, күлөсүң, анан бир ичесиң, эки ичесиң. Анан ошентип атып эле мындай жылса бир баягы шайтан мени алдап коюптур да. Просто бул жашоо убактылуу, жашоо маанисиз, мындай канча жанталашып, тиягыңа тилегиңе жетем десе, өлөсүң. Андан көрөп жанакы жаштардын айткан сөздөрү туура турбайбы деп ойлоп калдым. Жанакы танцуй пока молодой деген сөздөр бар го. Старость не радость деген, раз живем деген сөздөр бар. Ошондой эме менен уже эме боло баштадым, ошондой мени жетектей баштады. Ой, ушул мени кээ бирде бир 3 күн подряд милицияга камаган күндөр болду да, коңшулардын тынчын алып.
барат камайт, эртең менен кайра чыгып келем. Ошол күнү эле кайра камайт, кайра чыгып келем. Ошондо 3 күн ушундай патент болгондор болду. Элдер да таң калат. Мунун бир чоң бирдемеси бар го депчи. Күндөр ичип алып эле, ойлоп келип эле, ызы чукулуп. Шыса бир сөз менен айтканда үй бүлөдө тынчтык жок. Ызы чуу, коңшуналарга да тынчтык жок, тегерекке да тынчтык жок. Жыса баягы өзүң эмне кааласаң, ичкен киши баш иштебейт. Ошентип эле жашоо болуп калды да. Шайтандын жолуна түшүп, ушу караңгылыкка, уже туура эмес, чын эле бизди мындай туура эмес үй бүлө бузула турган, ушу өлүм жолуна алып баратканда как раз менин балчаным бар, Жакай дегенчи. Анан ошонун үйүнө барып калдым. Анан ошонун үйүнө барып, ошол жерден анан мен биринчи Библия китепти көрдүм да. Библия китепти ага чейин мисалы мен Библия менен билчү эмесмин, укчумун мындай. Баягы может быть, орустардын китеби деп, Библия десе бир какой-то бир коркунучтуу көрүүчү, башкача көрүүчү да, Библия деген башкача кулагыма угулчу. Анан ошол жерден биринчи жолу деген Библия колума тийди, окусам, анан бул жерден дагы Сулайман айтып атат да, мен ушундай атак даңкка жеттим, мен ушунчалык улуу падыша болдум, мен ушунчалык акча, байлыкка бардыгына жеттим. Көзүм эмне кааласа ошонун баардыгын кылдым, жүрөгүм эмне кааласа ошону мындай отказ берген жокмун, бардыгын текшерип көрдүм, жашап көрдүм, кармап көрдүм. Эмне жашоодобу, жерде эмне жашоосо ошонун баардыгын мындай кармап көрдүм, башыман өткөрдүм. Бирок жашоо мындай кызыксыз экен, маанисиз экен, сует экен деп ушуну айтып атпайбы? Как-то буга чейин менин ушундай эмелерим болгондо, ой жүгүртүүлөрүм болгондо, чын эле ой жүк мындай суроолор менин оюмда болгондо, суроолорчу. Анан мага аябай кызык болуп калды, анан кызыгуу пайда болуп, анан карасам, как будто менин жүрөгүмдө, ушу жан дүйнөмдө издеп жүргөн суроолорду ушул жерден таап атпаймынбы? Бирок, конечно, мага достор келип атты, азыктар болуп атты, бирок негедир ушул мен Кудай ушунчалык ырайымы төктү. Кудай ушу руху менен жетек берип, ушу Кудай сөзүн аябай мындай изилдеп окуп, анан акырындык менен анан Иса Машаякты таптым да. Анан ушул китеп аркылуу бул Иса Машаяк ушу адам баласынын куткаруучусу экенин, Иса Машаяк ушул чындык жол экенин, ушу Иса Машаяк чын эле ушу биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлүп, кайра үчүнчү күнү тирилип, ал тирүү Кудай экенин, ушул убакта ушу адам баласына ырайым төгүп, ушу шайтандан, ушу күнөөдөн, ушу тозоктон, ушу бардык караңгылыктан жалгыз куткаруучу Иса Машаяк экенин ушу билдим да. Анан ал бул жөн эле Кудай сөзү аркылуу да бир билдим, бул чындык Кудай сөзү экен. Анан уже Кудай сөзүн окуп, анан уже жашоодо аябай өзгөрүү, ушунчалык бир бат темп менен боло баштады да. Өзгөрүү болуп, анан уже мен жыйынга да бара баштадым. Анан өзгөрүүлүү болуп, баягы мен деле аракет деле болгон жок. Баягы аракка чейин дегенде эле мындай эме деле жок. Мындай жеңил эле, аны жөн мындай эле унутулуп калды да. Бул жөн эле бир мелочь болуп калды. Аны уже мен бияктан уже билдим да, Кудай бар экенин, тирүү Кудай бар экенин, соттоочу Кудай бар экенин. А биз эгерде Иса Машаяк ишенсек, куткарылсак, түбөлүк жашаганга мүмкүнчүлүк бар экен, ушулардын баарын билгенден кийин уже менде чыныгы максат пайда болду да. Чыныгы максат болду. Мына, максат, чыныгы максатты мен ошондо таптым. А тиги мейли мурдакы максаттар, мейли там министр бол же там чемпион мира бол, анын баары убактылуу. Эртең күнү сен спортсмен болуп, эртең чемпион мира бол, анан барып туруп кичине катуураак удар жеп, кичине кыршан кетип калса, эл сени карабай калат, уже сен всё, убактылуу, уже менен бүттү сенин эмеңчи, максатың бүттү. А бул түбөлүктүү максат болуп атат да, Иса Машаяк. Чыныгы максат, чыныгы мындай күрөшө турган, эмгектене турган, мындай эмеңди иштеген эмгегиңдин жемишин жей турган максат болуп калды да. Анткени сенин могу жердеги жашооң, жердеги кызматың, жердеги ушул Кудай менен болгон бүт максаттарың жанакы бул уже түбөлүктүү да, бул убактылуу эмес. Ал эмес негиз, мен баягы Кудай келген эмес, ал негиз ал эмес да. Мен негиз бул менин баягы жан дүйнөмдү изилдеп жүргөн суроолорго жооп бергеним Кудайдын сөзү, Кудайдын чындыгы болду да. Анан мен деген айтып атпаймынбы жанакы, кээ бир адамдарга бир кереметтер болсо эле ошого ишенип, момундай керемет болду, значит Кудай бар деп ушундай кээ бирлер керемет болсо деле тиги мындайча айтканда төлгөчүлөргө деле, может быть жана көз ачыктарга, табыттарга деле же ар кандай ушундай нерселерге ишене берет го, бир керемет көргөзүп койсо эле. Фокусник деле көргөзүп атпайбы? Жок, мен андай кереметтерге эмес да, мен негизим ишеним негизи бул Кудайдын сөзү болду. Эң биринчи эле максат ошол, мен Кудайды көбүрөөк билгим келди. Кудай ким экенин, Кудайды көбүрөөк түшүнгүм келди. Кудай жолун аябай терең мындай изилдегим келди. Ишенгенибизге 10 жылдан ашканы менен
Бирок бизде деген экөөбүздүн ортобузда 13,5 жыл бала болгон жок. 13,5 жыл бала болгон жок да. Анан буга чейин деле 13,5 жылга чейин бала болбой, бирок экөөбүздүн эмнеси, конечно, бул баардык Кудайдын ырайымы, Кудайга ишенип жүргөндүктөн бизде баягы ажырашуу, анан ошо бала жөнүндө тема боюнча урушуу деген эме болгон жок да. Анткени биз тирүү Кудайга ишенебиз, биз чын Кудайга ишенебиз. Мен айтчумун, мен сыйсам эле Кудай мен бала берет деп ушинтип койчумун да, баягычы кээ бирде эметип калат да, андай депчү. Бирок 13,5 жыл билмейм бир тойлуу өтүп кетти да, бирок ушунун баардыгы мен Кудайдын эмгеги деп эсептейм. 13,5 жылчы Кудайдын ушунчалык ырайымы. Анан ошого чейин эле Венера бир жолу аян болгон да. Бизге аян болуп, түн ортосунда эми анын баарын айтсам узак болуп кетет. Кудай аян көргөздү да, анан ошо аяндан кийин эле Венера бир эми түн ичинде анан айтып атпайбы? Ушу Кудай аян берип, биз 5 балалуу болот экенбиз депчи. 5 балалуу болот экенбиз. 5 жыл. Не, 5 балалуу болот экенбиз. Анан 5 балабызды ушунчалык сонун кийинип алып, аябай сулуу жакшынакай балдар экен, аны бир айылда жүрүптүрбүз. Анан айылда да биз ушунчалык бир мындай авторитеттүү, биз аксакал ушундай болуп жүрүптүрбүз да, ушундай аян айтып атпайбы. Анан деп кабыл алып эле Кудайга даңк, эгер Кудайдан болгон аян болсо, сөзсүз ал аткарылат деп. Андан кийин анан башкаларга деле мындай көөлүк катарычы. Менде бала иши жок. Бир ортобуздачы бизде бала жок да, ушу элестетип көрүлө, бала жок. Анан мен барып эле башкалар жөнүндө бала жөнүндө сүйлөп калса эле, мен айтам да, биз аян алдык, биз 5 балалуу болот деп ушинтип эле айта берчүмүн да. Анан бир эже бар. Ошого да айткам да, ой бизде деген Кудай деген аян берди. Иса Машаяк. Силер 5 балалуу болосуңар деп. Анан ушу биз 5 балалуу болобуз деп ушинтип кубаныч менен, ишеним менен айтып атсам, ал угуп эле деп эле жүрчү. Анан кийин балалуу болдук да. Кудайга да 13,5 жыл балалуу болуп, анан балалуу болгондон кийин анан ошол эже менен бир күнү жолугуп сүйлөшүп калсам, ал эже айтып атпай, сен айтуу билесиңби дейт. Сен балалуу боло элек деле ушу айтчу эмес белең, бир аян берди, анан 5 балалуу болом деп айтчумун. Эмес белең дейт. Анан десем, мен ошондо ишимен ойлочумун дейт да, байкуш. 5 баланы коюп ушу 1 балалуу болбосунчу деп ушинтип ойлочу экен да ал эжечи баягы. Анан баягы анда ачык айта албайт. Ичинен эмне койсо ошо балалуу болгондон кийин айтып атпайбы? Мен байкуш эми ушу 5 баланы коюп эле 1 балалуу болбосо жакшы болмок ушу деп мен ичиме тилеп да койчумун дейт да баягы. Ушинтип эле баягы 5 балалуу болом, анан Кудай аян берди деп өзүм байкуш алдап жүрөт окшойт депчи. Ушинтип эметчи экен да. Кудайга шүгүр жолдошум бир да жолу мындай үй бүлөдө ушул тема боюнча мындай мен көңүлүмдү ооруткан жок. Башкалар оорутса дагы бул мага сооротуп турду да. Кудайдыкын издесек, Кудайга ишенсек, Кудай берет, мен сыйынсам эле берет деп анан ооба деп жүрдүм. Анан өзүмчө дагы кээде жатып алып да эл ачмын, жолдошума айтпайчы. Анан кээде Кудайга наалат келтирчимин да. Көчөдө жүргөн кыздардын баарына бересиң. Баласыз, балага муктаж эместерге деле бересиң. Анан мен Кудайга ишенсем, мага эмнеге бербейсиң? Мен уже даяр болбодумбу? Баланы багалам деп аябай ушундай Кудай менен өзүмчө да бир сырлашуу болуп сүйлөшүп турбаймынбы анан. Анан күндөрдүн биринде ушу ыйык жазууну окуп, Айыптын баягы кыйналып жүргөндөрүн, кандай куугунтуктарын эметип көрүп, анын ушунчалык жакын адамдарынан ажыраганы, денелик жактан кыйналгандарын баарын өзүмдүн жашоомо салыштырсам, мен кыйналбайт экенмин да. Анан бул ушунчалык кыйналса дагы Кудай даңктап атат. Мен эмне үчүн мага бала бербесе эле мен Кудайга наалат кетиришим керек. Анан балалуу болгон менен тозокто жүргөн экөөнү салыштырдым да. Мейли мага баладан берсин, а бирок жаным тозокто жүргөндө не пайда? Мейли андан көрө баласыз өтөйүн, бирок зато менин жаным тозокто эмес, бейиште түбөлүк өмүргө ээ болдум. Мен ушуга ыраазы болуп жашашым керек. Жердик жашоодогу бир жетишпестиктерге наалат болбой деп ушундай өзүмдү өзүм сооротуп жүрдүм. Кудай сооротtu да. Ушундай оюм өзгөрүлүп, анан жашоого болгон мындай түз ойлорум боло баштагандан кийин мен ошо жүрөгүмө тынчтык келди да. Анан ушу Кудайга келгенде да ошол мурунку көздөгөн максаттарыма жеттим да. Анан мугалим болуп жүрдүм. Анан кыздар да сурап калышчы. Эже канча балаңыз бар? Анан бир кызым бар деп, сыртыма, мыйыгыма күлөм, ичимен кайгырып ыйлайм да. Анан үйгө келгенде дагы Кудайга ушинтип айтчым да, Кудай мен эми калпычу болбойюн, эми мага бала берчи депчи. Анан как раз сессиям башталып калган, анан жолдошум экөөбүз базарга барып бир костюм кийип калалы деп калдык. Анан демейде
айтпаган атабыз бир манекенде боюнда бар сарафанды көрүп могу көйнөктү албайсыңбы деп атпайбы? О боюнда бар көйнөктү албайсыңбы деп коем. Эмнеге аны өзүм сүйлөдүм, өзүм деле билбейм эчинде эле. Анткени бул деле может катуу тийип калышы мүмкүн да. Мисалы анткени бул уже канча жылдан бери төрөбөй жүрсө, анан мен базардан кетип баратып эле боюнда бар көйнөктөр бар го, ошону албайсыңбы деп койгонум. Бирок андай ойлогон жокмун. Просто оозуман ошондой чыкты да. Ошондой сөз чыкты. Анан ошол көйнөк ушинтип айткандан кийин эле мага бирок катуу тийген жок, просто айтып койдум, эми ичим чоңойсун, анан алам деп койбоймунбу. А көрсө ошондо бар экен да боюнда. Уже как раз уже боюнда, биз билбейбиз аны. Мен буга чейин деле медицинага кайрылганда киста бар экен, 2 мм, анан ушуну алсаңар, операция кылсаңар төрөйсүңөр деген. Анан дагы жакшы профессорлорго барып көрүндүм, анан алар айтты, бул ага себеп эмес депчи. Анан башталганда эле бир 6000 кеткен. Кээбирлер ойлошу мүмкүн, көпкө чейин күтүптүр, анан аябай кеч баланы ошуптур деп ойлошу мүмкүн да. Бирок мен айтып ойлобойм да. Наоборот, Кудай бизге өз убагында берди да баланы. Өз убагында берди. Эгерде мен баягы ушу мындан 13 жыл мурун үйлөнгөндө эле бала берип койсочу, анда менин жашоом кандай эле, менин вообще жашоого караган көз карашым кандай эле, түшүнүгүм кандай эле, а мен өзүм тарбияланбай жүрүп, анан кантип баланы тарбиялай алат эле, или кантип өзүм багалбай жүрүп, кантип үйлөнүп, кам көрүп багалат элеме, ушундай карачы. Мындайча айтканда эң негизгиси, эгер ошол кезде баланы берип койгондо бала болмок, бирок тарбия мындайча айтканда бизде эмне болсо ошону тарбияга берет. Биз эмне жесек ошону жейт, эмне кийсе ошону кийет деп алат, туурабы? Анан Кудай карачы, рахмат. Бизди эң биринчи өзүбүздүн көзүбүздү ачып, чындык жолуна салып, чын эле Кудай жолуна салып, ошо адилеттүү жашоого үйрөтүп, уже бизди тарбиялап өзгөртүп, ушечи, өзгөртүп, тынчтыкты берип, кубанычты берип, сүйүүнү берип турган убак келгенде, анан биз уже баланы багала турган убакта, уже тарбияла турган убакта, анан баланы берип атпайбы. Биз жолдошум Беловодскин поликлиникасына бардык. УЗИге сразу бардык да. Анан тест алсак, алда положительный болду. Уже жүрөгү сого баштаптыр деди да. Көргөзүп коюңузчу экранда, аябай кубанып кеттим менчи. Анан Кудайга шүгүр деп эсем эле эмне болду же, канчанчы балаңыз деп атпайбы. 13 жылдан бери төрөй албай жүргөм, боюмда бар турбайбы деп аябайчы. Ошентип коем да, кайра шектенип коем. Бул жөнүн айтып. Анан аябай кубаныч менен ушунчалык чыктык. Анан бир өзүбүздүн жакшы тааныш эжебиз бар болчу. Анан ал эже дагы тест положительный көргөздү. Анан ал да эже куттуктап, анан ошо кубанычыбыз менен туугандарыбыздын баарына чалып, сүйүнчүлөп, ушундай бир кубанычка бөлөндүк. Уже баарын айта баштадык. Кудайга таң, Кудай уже бизге бала берди деп айтсак эле биздин туугандар, жакындар. Айтпа. Байли болсо жакшы деп эми какой-то бир мындай эмени кармап атат да, бир ырым-жырымды кармап анан айтпа деп. Мен кантип Кудай ушундай бала берип атса, кантип айтпайм депчи. Берген Кудай аягына чейин чыгарат, бала төрөлөт, баары сонун болот деп. Мына 9 айдан бул уже 1 ай болгондо эле айта баштаганбыз. 8 ай көтөрүп жүрдүк, 8 ай бою айтып жүрдүк. Мына Кудайга шүгүр, төрөлүп ушундай сулуу кызды берди. Бүгүнкү күндө калай калкка жаш үй бүлөлөргө, чын эле үй бүлө бул коомду түзөт. Анан кичинекей коом болот үй бүлө дегенчи. Анан кайрылат элем, урматтуу үйдүн башчы атасы, анын жардамчысы аялдарга кайрылат элем да. Мындай ажырашпай, балалуу болбосо деле ага деле көнүп, болсо деле ага деле көнүп, негизи эле калоонун баарын, үмүттүн баарын бир гана Иса Машаякка таянып, үмүттөнсөңөр эч качан уятка калбайсыңар. Мына биздин жашообузда мына маңдайыңарга кызыбызды көргөзүп атабыз. Ошондуктан кайгырбагыла, баласыздар болсо Кудайдан гана тилегиле, бир гана Иса Машаяк биздин жердик дагы, асмандык дагы максатыбызды жеткире турган бир эле Иса Машаяк. Анан ошондуктан жаштар болобу, баарыңарды ошо максатыңызга жетиш үчүн Иса Машаякка чыккан. Баланын айынан деле көп эле ажырашып кетип атпайбы, бирок эгерде ошол чын эле бала ажырашууга түрткү берип аткан ушундай үй бүлөлөр болсо, мен деле айтып кетмекмин да. Эгерде чын эле ортоңордо сүйүү болсо, бириңерди сүйсөңөр, бирок бала үчүн ажырашпаш керек да. А эгерде может быть чын эле может тиги үйөөсүнүн же аялынын может эле кемчилиги бар, может ошолор
какой-то физик мындай оорус аркылуу может болушу мүмкүн эмес деп медицина айтты, бирок мен ишенем да, эгерде сен ортоңда сүйүү болуп, чын эле мындай үй бүлөнү сактап калам, анан балалуу болом десеңер, кудуреттүү Кудайыбыз турат. Кудайыбыз берет. Биз кээде адам колунан келет деп эле жанагындай сыйкырчылыктарга, анан жанагындай бабушкаларга деги эле кайрылбаган жерлерге барышат, жанагы мазарларга, таштарга сыйынат. Андан көрөп бир эле Кудай бүткүл ааламдын ээси Иса Машайх. Иса Теңирдин эмгегине шунчалык мен ыраазымын. Биздин максатыбызга жеткирген үчүн. Чыныгы максатты берип, ушу бизге ушундай жакшынакай үй бүлө кылып, ушу биздин муктаждыгы толтуруп, бизге ушундай сулуу кызды берип, жанагы айтып аткан аяндарымдын баардыгын Кудайым ушу иш жүзүндө жашообузда ушу бергени үчүн Кудайга даңк айтам да. Саламаттасыздарбы, урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргыз жерим. Мен сиздерди келе жаткан 2009 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Элибизде бейпилчилик, тынчтык болсун деп каалаймын. Ошондуктан мен сиздерге, урматтуу туугандар, Ишая пайгамбар аркылуу калтырган Кудайдын сөзүн окуп бергим келет. Ишая 35 бап 8-9 ырсак. Ал жерде чоң жол болот. Ал жол ыйык жол деп аталат. Ал жол менен таза эместер жүрбөйт. Ал жол тазалар үчүн гана болот. Ал жол менен бара жаткандар атүгүл тажрыйбасыз адамдар да адашпайт. Ал жерде арстан болбойт. Ал жолго жырткыч айбан чыкпайт. Аны ал жерден таппайсың. Ал жол менен куткарылгандар гана жүрөт. Мен өзүм түшүнүгүмдү сиздерге бир аз айтып кетейин. Мынагу калтырган сөздө атүгүл тажрыйбасыз дегенди мен мындай түшүнөм да. Ушу Кудайга тоо кылбагандар, бирок ушу Кудайга ишенип, Кудайды жүрөгүндө сактап жүргөндөр дагы ушул жолдон адашпайт деген менде түшүнүк. Ал жерде арстан болбойт, ал жолго жырткыч айван чыкпайт дегенди мен мындайча түшүнөм да. Анткени азыркы ушу биздин турмушта өзүңүздөр байкап жүрөсүздөр, бүт барлык жеринде акча чечип атат. Мына ак үй, көк үй деп эле көп телевизордон айтылып атат. Ошондуктан мен сиздерге айтып кетейин, бул арстан болбойт, жырткыч жолобойт деген бул жана паракорлуктар токтолот. Бири-бирибизди сатып алмай, мына бийлик кызматты сатып алган тигулардын баары токтолот деген сөздү мен ушундай түшүнөм да. Ошондуктан ушу Кудайга табынып, Кудайдан сурасак, ушунун баары жоюлат дагы. Биз жанагы жогоруда окуп кеткендей ыйык жол менен гана кетебиз. Урматтуу туугандар, сиздерди Кудайым жалгасын. Кыргыз жерибизде, кыргыз элибизде даңгыраган ак жол болот астыда. Ал жолду бизге бир гана Кудайыбыз салып берет, Кудайыбыз гана көргөзөт. Ошондуктан Кудайга тобо кылып, Кудайга кайрылып, Кудайдан сурасак, биздин жолубуз дайыма ак болот жана даңгыр болот. Урматтуу туугандар, ушу келе жаткан 2009 жылга мен сиздер ушу Кудайдын калтырган сөзү менен батамды бергим келип турат. Мына сандарда 6 бап 24, 25, 26 ырсабы менен мен сиздерге батамды берейин. Теңир кыргыз элиме батасын берсин. Теңир кыргыз элимди сактасын. Теңир кыргыз элимди мээримдүү жүзү менен карасын. Теңир кыргыз элиме ырайым кылсын. Теңир кыргыз элиме назарын салсын. Теңир кыргыз элиме тынчтык берсин. Урматтуу туугандар, Кудайга тобо кылып, Кудайга кайрылсак, Кудай дайыма бизге тынчтык берет жана батасын берет ушундай. Ошондуктан урматтуу замандаштар, урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргыз жерим, мен сиздерди келе жаткан 2009 жылыңар менен куттуктаймын. Баарыңар аман болгула, Кудайым сиздерге батасын берсин, мен сиздерге батамды беремин. Исанын ысмынан. Амин. Кымбаттуу көрөрман, эгерде эл үчүн, жер үчүн, жеке үй бүлөңүздөр үчүн, иштериңиздер үчүн койгон максаттарыңыздарга жетпей калсаңыздар, же аткарылбай калса, кайгырбаңыздар. Анткени жакшылыктын эртели кечи жок дегендей, бир жыл бою максатка жол көрсөтүүсү аркылуу Иса Теңирдин адамдарга кылган жакшылыгын көрүп жана уктуңуздар.
Эгерде Кудайдын насаат сөзү жана адамдардын күбөлүк сөздөрү сиздин жүрөгүңүзгө тирүү Кудайга кайрылууга, чындык жолго түшүүгө жана өмүрүңүздүн чындап өзгөрүлүшүн кааласаңыз, анда жаңы жылда тирүү Кудайдын жолу менен жаңыча жашоону баштасаңыз болот. Эмесе дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен Кудайым сиздерди жалгасын, батасын берсин. Кудайдын сүйүүсү менен эмки жолугушканга чейин. Кудай аламдын эси, асман менен жерди өзүң жараттың. Улуу Кудай жанымдын эси, мени куткаргансың, сүйөмүн сени, даңа салайм сени, улуу Кудай. Ар бир жүрөк келип сага табынсын, даңа салайм сени, жараткан Кудай. Сүйгөн элиң келип сага табынсын. Улуу Кудай кең пейил боркер, берекеңди төгүп ак бата бере көр. Улуу Кудай ар бир жылыңда жаштарга акыл эс, ыйман бере көр. Касиетиң бийик, барынан улук, табынамын сага жүрөгүмдү ачып. Эң чыдамдуу сүйүүң сулардан тунук, меримиң төгөсүң кочагың жайып. Улуу Кудай кайрымдуусуң сен, карыя атага, байбиче апага. Улуу Кудай ден соолук бере көр. Узак жашагалар арабызда жүрсүн, жараткан Кудайым элимди жалгачы. Жакшы жашоо болуп кубансын кыргызым, жараткан Кудайым жеримди жалгачы. Жакшы жашоо болуп жыргасын кыргызым, даңа салайм сени, улуу Кудай. Ар бир жүрөк келип сага табынсын, даңа салайм сени, жараткан Кудай. Сүйгөн элиң келип